İnsanlar vardır, doğar, yaşar ve ölürler. Bazı insanlar doğar, yaşar ve ölümsüz olurlar. Kıymetli yazarımız da doğup, yaşayıp ölmeyenlerdendir. Yazdığı eserlerle Türk dünyasında kimlik ve tarih bilincini oluşturan çok son derece önemli bir şahsiyetimizdir. Onu sadece bir yazar olarak anımlamak, tanımlamak mümkün değildir. O aynı zamanda Türk dünyasının ve dünyanın önemli düşünürlerinden biridir. 12 Aralık 1928 yılında Talas'ta doğmuş ve zorlu bir hayatın ardından eğitim sürecini tamamlayarak edebiyat dünyasının unutulmaz isimlerinden biri olmuştur. Kıymetli yazarımız öldükten sonra da Kırgızistan için gönül elçisi olarak bütün dünyada Kırgızistan, Orta Asya Türk kültürünü tanıtmaya, yaymaya devam etmiştir. Çok edebiyatçıya ve düşünüre nasip olmayan 157 dilde eserleri çevrilmiş ve dinlenmiş, okunmuş aynı zamanda eserleri beyaz perdeye aktarılarak gönüllere taht kurmuştur. Hiç şüphesiz Manas Üniversitesi'nin içinde ayrı bir önemi var. İçinde bulunduğumuz kampüsü ve adını vermesiyle üniversitemize önemli bir değer katmıştır. Kendisini rahmetle anıyoruz. Allah rahmet etsin. Gelecek kuşaklara, gençliğimize önder olmaya devam edecek. урматтуу агайлар эжелер жана студенттер улутубуздун сыймыгы жана символу болгон 20 кылымдын гениалдуу ойчулу чыңгыз айтматовду ту, туулган күнүнө байланыштуу эскерип жатабыз чыңгыз айтматов 20 кылымдын экинчи бөлүгүндө дүйнөнүн эң чоң өлкөлөрүнөн СССРдин құрамында болған кыргызстандан шыққан чыгаан жазуучу қырғыз элинин уулу ошол мезгилде советтер союзунун маданиятын өзүнүн жаңы чыгармалары менен дүйнөгө жана адамдын руханий дүйнөсүнө өзгөчө бир жаңы көз караштары менен мамлекеттин маданиятын өнүгүүсүнө түрткү болуп дүйнөдө дагы бир жолу аброюн көтөргөн эле чыңгыз төрөкулович айтматовдун өзгөчө кыргыз элине кылган кызматы бул биз эгемендүүлүктү алганда кыргыз элин дүйнөгө жаңыдан тааныткандыгы болуп эсептелет кыргыз элинин руханий символдору болуп манас жана чыңгыз айтматов азыр учурда эсептелет кыргыз элинин мамлекеттик символдору болуп кыргыз элинин туусу герби жана гимни бар болсо алар доорго жараша саясий ә, приоритеттерге жараша өзгөрүлүшү мүмкүн бирок бул эки манас жана чыңгыз айтматов деген улуттук символдор эч качан өзгөрүлбөйт себеби экинчи манас экинчи чыңгыз айтматов болушу мүмкін емес. ушул екі улуттук символдун университетибизге түзден түз байланышы бар Манастың атын университетибиз алып жүрсө университетибиздин кампусының атын аты чыңгыз Айтматовтың аты берілген. чыңгыз айтматовдун университетибизге қошқон салымы да абдан зор 2004 түрті жылы кыргыз түрк манас университетинде түрк цивилизациясы ааламдашуу ааламдашуу контекстінде кантэ, кантэ, деген бірінші симпозиум өткөрүүшү пландалған. ошол идеяны чыңгыз төрөкулович айтматов бельгияда элчи болуп жүргөн кезинде қызу колдоп чоң ә, окумуштуулардын башында özü baş olup kongreske katışkan ile. Kongresinin natıcasında alınan çeçimlerden derden alsak Manas Üniversitesi'nde Kırgız e, Türk Manas Üniversitesi'nin Türk sivilizasyasının izlediği bor boru tüzülüşü e, Canı e, Türk sivilizasyasının izlediği jurnalının açılışı turalı çeçimlerdi. Çengiz Torekoloviç'in қызу колдоп ә, абдан жақшы дем берген 2004 миң төртүнчү жылы башкаруу кеңешибиздин менен чыңгыз айтматов ректордың кеңешчиси болып дайындалып 2008 жылға чейін бұл қызматты татықту кызматты татыктуу өтөгөн чыңгыз төрөкулович айтматов кыргызстанга ә, келип турганда өзгөчө көңүл буруп университетибиздин жамааты менен жолугушуп өзгөчө жаштарга көңүл бурган өзүнүн сөзүндө чыңгыз төрөкулович айтматов айткандай жаштар менен жолугушуу баарлашуу бул заманбап турмуштун темпи жөнүндө маалымат берет деп айткан экен чыңгыз айтматовдун чыгармалыгы түбөлүктө калат чыгармаларын заман заман өткөн сайын окуп турууну мен абдан маанилүү деп эсептеймин себеби чыңгыз айтматовдун чыгармалары аркылуу адам күндө қандай адам болу адам болуу үчүн эмнелерди жасаш керек жөнді жөнүндө маалымат алып турууга болот деп мен эсептеймин улуу атабыздын ысымы эч качан унутулбасын Елінін, кыргыз элинин жалпы түрк элдеринин келечеги кенен болсын, себеби чыңгыз айтматов бұл бир гана кыргыз элинин эмес бүтүн түрк элдеринин жана дүйнөнүн символу деп бүгүн таанылып жүрөт биз ошону менен терең сыймыктанабыз көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат Если человек перестанет думать о жизни и смерти, если он перестанет метаться между этими двумя полюсами, бытия, то он, наверное, перестанет быть человеком. Bırak ben özümdün, bunu Türk dünyası, Türk dünyası de atavuz. Türkiye'nin madaniyatı, Türkiye'nin insanları, Türkiye'nin mağacakın ruhani e, kişileri, şuncalık cakındığın bildiriş et. Ben sizlere kısmat kılganım hoş Eğer <laughs> de dağı şu buyursa, bundan ara dağı bir <laughs> can can çıkarma can buğa ümitim var. Ümitim var. Şu sizlerge <laughs> mana yaşlarga kızlarım, ballarım sizlerge, sizlerge daha bir özüm aksa kaldı sözüm diyor. Haydi Sizler ilim bilimdi ulan şu özdeştire vergile. Azırkı dünyada ansız algıcılış mümkün emez. Dünyalık proses o Yani Türk dünyası deyken düşünüp И прощаясь, скажу еще. Самые неожиданные переживания и мысли посещали меня в космосе, не знаю, чем это объяснить. Всякий раз, глядя из космоса на Землю в поволоке облаков, Думал я восхищенный, Боже, какое великое творение Земля. Ведь и Солнце, наверное, существует ради Земли, населенной людьми. А иначе к чему все это? Мир надобен человеку, от того он и есть, чтобы человек его осознал, от того он и существует. А иначе к чему вся эта галактика? Какой смысл? Да и сам Бог, он надобен человеку, от того он и Бог. От того он и есть, но заслуживает ли человек этих мировых начал, этого грандиозного мироустройства. Вот загадка Вселенной. Ну, мне пора, осталось совсем немного. Скоро я выброшусь, выпрыгну из станции в открытое пространство космоса, далеко от Земли, очень далеко, и смолкну. Простите меня. Ben size Cengiz Aytmatov'un dişi kurdun rüyaları romanından hareketle hüzün öğretmenliği ve ekolojik sorunlar üzerine durması üzerinde konuşacağım arkadaşlar. Aytmatov 1980'li yılların ortalarında iki önemli iş yapıyor. Bunlardan bir tanesi onun ee, zaten mesleki uğraşısı haline gelmiş olan edebiyatla ilgili dişi kurdu'nun rüyalarını yazıyor. Bir diğer e, yaptığı önemli iş ise e, Isıkgöl e, platformunu oluşturuyor. 1986 yılında dünyadaki bilim adamlarını, entelektüelleri ve edebiyatları e, bir araya e, getirerek Dünyaya bir mesaj vermeye çalışıyor ve bir sorumluluğu aydınların, bilim adamlarının ve edebiyatçıların üstlenmesi gerektiğinin altını çiziyor bu platformu oluşturmakla birlikte. Bu platformun bir mesajı var, bir sloganı var. Burada şu ifade ediliyor, dünyayı sanat kurtaracak diyor. Edebiyat da içinde olmak üzere elbette e, dünyayı sanat kurtaracak diyor ve buradaki mesajda biz şunu anlıyoruz: e, Aynmatov elbette uygarlığın bir unsuru olarak e, bilimsel gelişmelerden heyecan duyan bir isim ama esas olarak e, dünyada e, var olan e, bozulmaların ya da e, çürümelerinin e, üstesinden gelebilmek için e, aklın değil duygunun rehberliğinin esas alınması gerektiğini e, düşünüyor ve bu çerçevede de edebiyatı bir araç olarak e, kullanıyor ve e, o 1980'li yıllarda dünyadaki ekolojik sorunlar elbette bugünkü kadar belirgin olmamakla birlikte e, bugünkü ekolojik sorunların, çevre sorunlarının, işte küresel e, ısınmanın, iklim krizi ve benzeri gibi şeylerin sanki ilk okumalarını yapmış gibi e, görünüyor ve oradan bir çevreci eleştirinin yükseldiğini görüyoruz. Aslında e, Ayatmatov'un e, yapmış olduğu şey bir çeşit e, manas. Çığlık geleneğinin devamı olarak düşünebiliriz e, bunu. E, ben onun <laughs> bireysel okuyucudan ziyade e, kitlelere hitap ettiğini e, düşünüyorum. Dolayısıyla hep bir e, öğretmen e, misyonuyla e, kalemini e, kullandığını düşünüyorum. Bu öğretmen misyonu onun manas kültürünün devamı olduğunu Gösteriyor. Diğer taraftan e, manas e, kültüründe, sözlü e, kültürde kitlelere hitap etmek bizim e, sesli düşünmek dediğimiz e, nedir? Şeyi ortaya koyuyor, durumu ortaya koyuyor. Yani e, bu sesli düşünme aynı zamanda eleştirilere açık olma gibi bir durumu da beraberinde e, getiriyor. Şimdi e, biz dişi kurdun rüyalarında, şunu görüyoruz. Doğa ve insanlık bir son, sona doğru gidiyor. Eee bu eee son aslında eee dünyanın herhangi bir yerinde gözlemlenebilir olan eee bir son. Bugün eee uygarlığın, teknolojinin, modernliğin eee kullanım tarzlarının, tüketim kalıplarının eee dünya ...da doğayı bozmadığı bir alan bulmak oldukça zor. Ama sanırım böyle bir alan bulacak olsak, arayacak olsak... E, ...bu alanlardan bir tanesi e, Kırgızistan coğrafyası olabilir. Belki dünyanın çoğu bölgesine göre daha az e, doğanın bozulduğunu söyleyebiliriz. Ama e, Aytmatov'un e, romanına e, konu edindiği yer... Kırgızistan olması bu açıdan çok önemli. Yani dünyanın belki e, nedir? E, en e, geleneksel, en doğal ya da kırsal dediğimiz e, alanlarının bile yoğun ölçüde e, tahribata uğradığını, insan eliyle dönüştürüldüğünü ve bozu, e, bozulduğunu bize anlatıyor. Bu anlatı tabii daha sonra eee Ebedi e, e, gelin ve e, e, Kassandra e, Damgası adlı e, romanlarında devam edecektir. Bence burada bir e, bu e, üçlüyü bir kıyamet üçlüsü üçlemesi olarak adlandırabiliriz. Birlikte okunması gereken mesajın ortak olduğunu e, düşünüyorum. Ve dişi Kurdu'nun rüyalarıyla e, başlayıp e, ebedi gelinle... Ee, devam eden ve Kasandra damgasıyla e, Kasandra damgasıyla devam eden ebedi gelinle sonlanan bir e, insan ekoloji eee üçlemesi diyebiliriz. Tabii Kasandra damgasında daha e, dünya ölçeğinde mekan çok farklı. Kırgız coğrafyası değil. E, Dişi rüyalarında ise Kırgız coğrafyası yalın, yalıtılmış belki dünyanın çoğu bölgesine göre bir eee alandaki dönüşümler bize e, anlatılıyor. Çürümeler, doğa ya insan eliyle müdahaleler. Bu çerçevede tabii insanın e, doğaya müdahalesi e, belki uygarlığın başlangıcını e, oluşturuyor. Bu müdahalenin e, yanlış olması e, gibi e, bir durum türlerin yok olmasına neden oluyor. Aslında şöyle e, düşünebiliriz. Biz haklar konusunda e, düşündüğümüzde işte insan haklarından bahsediyoruz. E, e, daha sonra bu insan hakları türsel haklara e doğru e, dönüşmeye başlamış. Yani bir e, bireyin hakkından hareket eden haklar düşüncesi, modern haklar düşüncesi günümüzde belli türlerin haklarını konuma noktasına kadar gelmiş. Bu çerçevede Cengiz Aitmatov'un <laughs> tespit etmiş olduğu bir durum var. Bize bir paradigma değişikliği gerekiyor. Bu paradigma değişikliği e, ne ise bir e, nedir? E, Hristiyanlığı sorgulayan e, ya da dinleri genel anlamda mevcut dinleri e, sorgulayan abdias üzerinden e, gerçekleşiyor. Mevcut dinsel paradigma, tanrısal e, paradigma e, nedir? E, e, ee, insanın e, çevreyle olan ilişkisini ya da varlığını devam ettirmesini, doğayla olan e, ilişkisini ya da insanın insanca kalmasını sağlayacak bir e, temeli oluşturamıyor. Yeni bir paradigma, yeni bir tanrı anlayışı, yeni bir din anlayışını Abdiyaz e, aradığını söyleyebiliriz. Bu çerçevede de bu arayışların e, aslında insanlarda çok karşılık bulmadığını, Hz. İsa'nın hayatında da gördüğümüzü ve Abdias'ın başına gelenlerden de anlıyoruz. Yani bir şekil bir Abdias'ın e, e, dini yeniden canlandırma diyebileceğimiz, e, manevi değerleri yeniden canlandırma e, diyebileceğimiz hareketi başarısız e, kalıyor. Diğer taraftan e, Dişi Kurt'un e, Rüyaları romanındaki Akbar yani Dişi Kurt'un, e, türünü, neslini devam ettirme çabaları ise e, bunun da başarısız kaldığını e, görüyoruz. Yani türlerin ve doğanın yok oluşuyla birlikte bir çeşit kıyamet sanaryosuyla e, karşılaştığımızı söyleyebiliriz. Ancak e, burada e, bu mitinde dikkat edilmesi gereken noktalardan e, bir tanesi de ee, insanların doğaya karşı e, tutumlarında derin e, bir e, değer kaynağına ihtiyaç duyulduğunu hatırlatmak. Örneğin Bakara suresi 205. ayette şöyle bir ifade var: ee, "Onlar yeryüzünde bozgunculuk yaparlar, onlar ikini ve nesli yok ederler." Şimdi e, bu mesaj bize şunu e, söylüyor, yeni bir e, maneviyat gerekli, yeni bir e, din anlayışı, yeni bir din yorumu gerekli ya da dini, dinlerin getirmiş olduğu mesajların yeniden ekolojik bir perspektifle okunması gerektiğini bize söylüyor. Bu çerçevede şunu e, söyleyebiliriz. E, i̇nsanlar başları e, sıkıştığında e, nedir e, Tanrıya yalvarıyorlar. Evet, e, dişi kurt Akbarda e, neslini devam ettirmek için uzun uzun e, aya bakıp gökyüzüne e, bakıp onun da Tanrı'ya yalvardığını görüyoruz. Bu e, e, kitabın ya da e, romanın bir mesajı ya da bir e, şeyi e, temel fikri nedir diye e, soracak olursak, e, ben e, kitabın temel fikrinin e, ilk aklıma gelen şeylerden bir tanesi. Ee, bu kitap bize şunu hatırlatıyor, Tanrı hepimizin tanrısı. Yani e, doğanın tabiatın ağacın, suyun e, nedir? Atların ve kurtların ve insanların tanrısı olduğunu e, bize hatırlatmaya e, çalıştığını söyleyebiliriz. Bu çerçevede insan merkezli, e, evren ve medeniyet anlayışını, Aytmatov bu kitapla birlikte sorgulamamız gerektiğini söylüyor ve şu noktaya gelebiliriz. Belki belli medeniyetlerde nedir insan üstün bir varlıktır e, diyebiliriz. Ya da e, nedir İslam coğrafyasında insan eşrefi mahlukat olarak e, görülüyor. Doğu'da da bu şekildedir. Şimdi Aitmatov bize insanın eşrefi mahlukat olduğunu e, hatırlatıyor. Fakat insanın eşrefi mahlukat olması varlıklar arasında bir hiyerarşi oluşturmuyor. İnsanın eşrefi mahlukat olması, onun öğretici, koruyucu ve kollayıcı bir varlık olarak çevre, doğa ve hayvanlar üzerindeki sorumluluğunun altını çizmiş oluyor diyebiliriz. Bu çerçevede, Aytmatov bir edebiyatçı, edep, edebiyatın temelinde adabı öğretmek, edepli olmak, ahlaklı olmak vurgusunun olduğunu görebiliriz. E, Aytmatov'un tüm e, e, ilk eserlerinden son eserlerine kadar bir e, anlamda e, toplumuna karşı, halkına karşı, insanlığa karşı, doğaya karşı ve hayvanlara karşı ahlaki bir e, duyarlılıkla kaleminin hareket ettiğini söyleyebilirim. Bu çerçevede Aytmatov'u bir hazine olarak e, sadece Kırgızlar için değil, Türk dünyası için değil, tüm insanlık için, tüm doğa için ve tüm hayvanlar için e, bir değer olduğunu ifade ederek konuşmamı e, bitirmek e, istiyorum. Ve e, ruhu şad olsun e, diyorum. E, onun e, nedir? Edebi değerlerini, edebiyat e, çalışmalarını. Ee, anlamak, yorumlamak ve aktarmanın da bize düşen e, görevlerden birisi olduğunu e, düşünüyorum. Teşekkür ederim. Salam Astarva. Merhabalar. Sayın Rektörüm. Sayın Rektör Vekili. Sayın Rektör Yardımcıları. Sayın yakınlarım, Sayın Hocalar. сайын өрөтмөлөр бүгүнкү биздин темабыз чыңгыз айтматов жана ысык көл форуму жөнүндө болмокчу бул ысык көл форуму кыргыз эл жазуучусу кыргыз эл баатыры түрк дүйнөсүнүн улуу жазуучусу чыңгыз айтматовдун демілгесімінің ұйыстырылған. Бұл 1986 жылы Бұл қылым аяқтап жаңы қылымдың босоғысында тұрғанда, мынау ошол бүткүл дүйнөлүк маданият кызматкерлерин дүйнөлүк интеллектуалдарды ушул қырғыз жеріне чогултуп чакырып чыңгыз айтматов ұшыл көкүрөгүндө жүрген адамзаттық проблемаларды бір ортаға салып ошоның тегерегінде ой қалчап, қандайдыр бір денге деңгээлде маданият қызматкерлері ошол кездегі өлкөлөрдүн басшыларына сайысатшыларға қандайдыр бир деңгээлде ушул қызмат кызматкерлеринин өздерінің бір ой пікірлерінің білдіру мақсатында, максатында таасир этүү максатында чогулткан болчу негізінен бұл отурум чолпон ата шарында өтті. мына ошол ысык көл форумына тағдырдың буйругу мен башынан аяғына чейін қатышып қалдым. Бізде қырғыз елінде шеріне деген түшінік бар шерне бұл сыйлуу адамдарды чакырып бір дастыр қон ә, ар кандай нерселер жөнүндө кеңири олтуруп ә, дидарлашу, майектешу деген Бүгінкі олтурумубуз бұл ұсық көл болсын деген мына ошондо бул олтурумга дүйнөнүн он жети интеллектуалдары катышкан эң көрүнүктүүлөрү александр кинг келген профессор кийин юнесконун генералдык директору болгон федерика майор келген и америкалык белгилүү жазуучу артур миллер келген ошондой эле туркиядан көрүнүктүү жазуучу яшар кемал композитор лавенелли омар мына ошол сыяктуу көрүнүктүү дүйнөгө таанымал болып қалған маданият кызматкерлери келіп қатышқан. Бұл ол тұрымды эле еркін формада бұл баяғыл диалог формасын тандап алған ар өзүнүн ә, көкүрөгүндөгү жүрегіндегі адамзаттың проблемасына тиешелүү нәрселерді ортаға салып анан кейін ой бөлүшүү болған. Ә, алар айтпаған көтербеген мәселелер қалған жоқ мына бардығын бардығын чогултуп эки күндүн ичинде чыңгыз айтматов ысык ә, көл форуму деген ә, бир кайрылууну ә, Документті кабыл өтінген. Бұна мына негізінде ә, сүкіл форумының қайрылу документті кайрылуу документи ошондо кабыл алынган қолғой ошол жерден кол Бұл жактырышкан бул дүйнөлүк интеллектуалдардын ошол ә, кездеги бірінші тарыхында биринчи жолу ошол дүйнөлүк интеллектуалдарды бірінші алғашқы саамалык болған мына айтматовтың генийлігі мына айтматовдун жаңы кылымдын босогосунда тұрып, ошоның келечек тағдыры жөнінде ойлонгондугу ошо менен бірге ошондой дүйнөлүк интеллектуалдар чогултуп бір пікірге алып келгендігі бұл өзгөчө белгілеп қой нәрсе чыңгыз айтматов бұл жана мен жогоруда айткандай кыргыздын гана жазуучусу эмес кыргыздар гана сыймыктанбайт бул түрк дүйнөсүнүн түрк тилинде сүйлөгөн элдердин өз жазуучусу ошондуктан чыңгыз айтматовдун бизге калтырып кеткен көркөм руханий мурастары жанагындай коомдук иштери дайыма жашай берет жана уулана берет саламатсызбы кыргыз Түркманас манас университетинин профессор доктор алпаслан жейлан саламатсызбы кыргыз Түркманас манас университетинин биринчи профессор доктор асылбек кулмырзаев саламатсыздарбы урматтуу университетибиздин ардактуу мугалимдери бүгүнкү иш чаранын катышуучулары сиздерге рухий ыймандуулук жана чыңгыз айтматовдун көркөм дүйнөсү темасындагы баяндамамды сунуштайм азыркы мезгилдин актуалдуу көйгөйлөрүнүн бири жаштарга адеп ахлактык тарбия берүү маселеси айтматовдун чыгармаларында жана идеяларында жаш муундун руханий өнүгүүсүндөгү маанилүүлүк так көрсөтүлгөн заманыбыздын залкар жазуучусу чыңгыз айтматовдун чыгармалары албетте адамзаттын баа жеткис руханий байлыгы ал чыгармаларда көркөм чексиздик философиялык тереңдик жатат чыңгыз айтматовдунчлар чыгармачылыгы баяндоонун жөнөкөйлүгү жана ошол эле учурда ой жүгүртүүнүн кеңдиги өзгөчө композициялык структурасы сөздүн түстүүлүгү жана образдуулугу менен айырмаланат айтматовдо адамдык аң сезимин абийирин акылын жана сүйүүсүн ойготкон кандайдыр бир ички күч бар көп нерсе өзгөрдү саясий система адамдар баалулықтар бірок чыңгыз Айтматовтың шығармаларының актуалдуулугу күн сайын өсуді. Қарамағаршылықтар, ұрайымсыздық, ырайымсыздык жүрексіздік, жүрөксүздүк жана кайдыгерлик көп болып жатқан бүгінгі күндө адептүү жаштарды тәрбиелеу учурдун басқа көйгөйіне айланды Бүгінгі күндө біздің қоғам білімді интеллектуалдық жана рухани жақтан өніккен өз элинин тагдыры үчүн күрөшкөн жооптуу жаштарга муктаж болуп турат азыркы жаштардын арасында көптөгөн мобилдик оперативдүү жана көптөгөн социалдык чөйрөлөрдө компетенттүү адамдар бар бирок дүйнөлүк интеграция жана ааламдашуу шарттарында жеке адамдык сапаттарсыз глобалдык ой жүгүртүү мүмкүнчүлүгүсүз адеп ахлактык принциптерсиз алар үчүн туура чечимдерди кабыл алуу жана миң жылдыкта адамзат жаратқан баалуулук мамилелерди сактоо кыйынга турат жаңы миң жылдыкта адамдын жашоосундагы тартыштық материалдық баалуулуктар емес, чыныгы адамдық сапаттар боорукердик кайрымдуулук чынчылдык сезимталдык ишеним чыдамдуулук жана жоопкерчилик адеп ахлактык баалуулуктарды калыптандырууда көркөм адабият искусствонун ролу чоң экендигин бардыгы билишет айтматовдун чыгармаларынын каармандары адамдын мыкты сапаттарга жана руханий байлыктарга ээ адам жана анын иштери эмгеги жана абийири сүйүүсү жана үмүтү жердеги жашоо үчүн келечек үчүн жан аябастыгы бул айтматов темалары алар адам заттың негізгі баалуулуктары Айтматовтың өмірі және шығармашылығы бүтіндөй дүйнө бүт доор Айтматовтың шығармаларының баалуулуктарын белгілеп, георгий гачев анын чақан қығыч повесттері, бірақ аларда көркім түпсіздік және философиялық терендік бар және алар адамдардың турмушунун маданиятынын аң сезиминин заманбап жана түбөлүктүү көйгөйлөрү жөнүндө ой жүгүртүүлөрдү пайда кылат бул идеяны абдылдажан акматалиев жакшылыктын адамкерчиликтин бийик адептүүлүктүн көркөм чагылдырылышы жазуучунун чыныгы кредосу деп ырастайт биз айтматовдун рухий мурасын жаш муундарга өткөрүүдө жаштарда адеп ахлактык жалпы баалуулуктарды калыптандыруу маселесине чоң жоопкерчилик менен мамиле кылышыбыз керек руханийлик бул адамдын өзін өзүнүн өзүн өзү аңдап билүү абалы ал ойлордо сөздөрдө жана иш аракеттерде чагылдырылат руханий тарбия адамдын инсандық адеп ахлактык жақтан музыка театр көркөм сүрөт адабият аркылуу тануусу. айтматов үчүн терең мазмундуу жана адамдық эң аң сезимдүү моралдык этикалык ченемдер бул дүйнөнүн жана адамдын жан дүйнөсүнүн толук шайкештигине жетишүүнүн бирден бир бір жолу эгерде биз чыңгыз айтматовдун бүтүндөй чыгармачылык жолун аныктай турган болсок анда анын негизги турмуштук кредосун аныктай алабыз ал адам өз өмүрүн бийик адеп ахлак жана этика принциптеріне құрағанда ғана, ал емі адамзаттың цивилизациясы техникалық прогресс менен бир мезгилде өркүндөтүлбөсө ийгиликтүү өнүгө албайт маралдық жактан деп айтылған. мен чыгармачыл адам катары чыңгыз айтматовдун чыгармаларынан мыкты цитаталарын келтиргим келет адамга эң кыйын нерсе күндөн күнгө адам болуу жана миңдеген адамдардын арасында сен жалғызсың, жана өзің менен өзің болууда да сен жалғызсың. Өзіңізге бір ачылыш жасағаныңызда, сіздің бағардық нерсе сіздегі баардык нерсе макул болып жан дүйнөңүздүн агартуусу келет бирок жашуы қалыпқа салынғандай емес. Бақыттың жанында аға бір дайым түрт түрткү берген жан дүйненің бақтысыздығы, ар дайым артыңдан кетпей түбөлүктүү да туруктуу да адамдагы балалық абийир дан эмбрион сыяктуу эмбрион болбосо өспөйт дүйнөдө бизди эмне күтүп турбасын адамдар туулуп өлүп жатқанда чындық түбөлүктүү болот эдигей абуталиптин айткандарын угуп адам башкалар үчүн эмне жасай алат бул үй білесінді татыктуу балдарды тарбиялығы деген жыйынтыкка келген өмүрдүн жарымы кыялдар менен өтөт анткени ал ушунчалык таттуу өмүр Бәлкім ал кымбат болгондуктан сиз кыялданган нерселердин бардығы орындала бербейт көрсө ар бир сөздүн өз уақытысы бар Иілче кайнап турган темірдей, убактысын өткөрүп жиберсең сөз муздап ташка айланып жан дүйнөңдө оор жүк болуп орун алат андан бошонуу жөн гана оңой эмес мазмундуу техника жогорку деңгээлде өнүккөн чыгармачыл ой жүгүртүү сүрөтчүнүн дүйнө таанымы анын искусствосу аркылуу ишке ашкан нерсе бул театралдык педагогика мугалимдин иш аракетиндеги зор милдет бул методко ээ болгон жана кесипкөй билимдүү сүрөтчү артистти гана эмес ошондой эле жашоого моралдык эмоционалдык жактан даярдалган адамды адамдын инсандыгын тарбиялоо болот сүрөттөлгөн образдын ички іч, жашоосу канчалык татаал болсо ошончолук тымызын түз ишке ашышы керек айтматовдун чыгармаларындагы каармандардын ички жашоосу ушундай татаал сөз менен таасир берүү бул бүтүндөй искусство белгилүү театр таануучу педагог жана режиссер марья осиповна кнебелдин сөз менен айта турган болсок мұғалемдік кесипке өзүн арнаган адам не деген күчті, энергияны жана уақытты талап кылат бирок ошону менен бирге эч нерсе менен салыштырғыз, зор бакыт укмуштуудай сезим жана жумшалган эмгегиң текке кетпегендігі сені канааттандырат Сіздерге терең ыраазычылык көңүл бұрғандарыңыздарға чоң рахмат Бір жумадан кейін асель экөөбүз бекет алу алыбектин үйіне келіп кірдік. Чақан үй оғыздағы өлмесі, анан екі өлмесі бар Жақшы қоныш, жол жайгіндекен. Жолда чарчарсаң, үйгө түнөп өтсөң да болот кадыр эс эс каласың да күн сайын көрүп өтім. жолдо бир жерде кармалып калсаң мейли түн жарымы болсун үйгө жетем а мен келмейинче ауқтау да уктабайт чыдамы тайып күтүп отура берет үйүбүзгө көр жарала баштадык иши кылып жашы өз, өз жолуна түшүп баратты аңгыча аңгыча аселдин да боюнда бүтүп қалды. асель төрөгөн күні мен ат башыдан рейстен келаткам Тоқтан албай шашып келаткам асель болсо асель нарындағы төрөт үйде болчу келсем уул төрөптүр уулубуздун атын самат қойдық. мен қойдым. эки сөзүбүздүн бири самат самат түрпөлөнүп қалды. самат тиш жарды күліп қалды. деги қойшы. тунгучун көргөн жаш жубайлардын баары эле ушундай го дейм ынтымакта катуу бири бирибизди э жүрөгүбүздөн жақшы көрі көрөбүз а бирок оқ, мен шарым кейін қайнады. Бұл балээ қайдан жабышканын азыр да ажырат біле албай башым маң баары асты үстін болды да қалды. Тағдырдың бүтімі башқа екен, асел баарын ұғып біліп кетип калыптыр ооба азыр көп эле нерсени түшүндүм го дейм бирок түштөн кийин түшүнгөндөн не пайда акыркы жол жолукканда асель кубанычтуу тосуп алды жүздөрү жайнап көңүлү чак уулубуздун таң туң басып калганын сүйүнчүлөдү балам столдун астынан шықты. чыкты анан керебеттин бутун кармап кадыресе турду калталаңдап эптеп турду ырсалаңдап күлүп турду отыра калбаска аракеттенип чымырканып тұрды жетип бардым да екі алаканым менен жерден алдым да боорума кыстым ууз туңгак назик жыттанган жытынан шоркурата жыттап өптүм о ал жыт азыр да жарымдан кетпейт баланын жыты аселдин жамиля тоқтай қалып, екі жағын элеңдеп қарады да Даниярдың баш жағын отырды. данияр мұны, мен өзім келдим деди ал акырын ғана, жымжырт тынчтык асман қапталдап, чагылган ұлдай сойлоду сен тарындың Қату тарындың ба? дагы деле айлана тыптынч нары сууда кемерленген жек, чолп этип жумшак кулады бирок мен айыптуу белем сенде да айып жок тоо кыркалап күн күркүрөдү чочуп кеткен жамиля жалт бурулуп караганда чагылган анын жүзүн жапжарык кылып көрсөттү ошол замат жамиля даниярды кучактап жакындай бергенде аны өзүнө тартып кучагына кысты менен суналып жамиля анын жанында жатты акактап күйүккөн шамал таладан жулунуп келіп, саманды уйгу туйгу сапырыштырып кырмандын четіне қыңырла түшкөн боз үйгө бир жол менен сабалап куюндады Чағылғандар булуттун арасында көгүлтүр жалын ойнотуп карагай сынгандай құрғақ чатырап күн күркүрөдү бүт денем дүркүрөп сүйүндүм күн күркүрөгөн акыркы чагылганды добол табияттын сүрдү көркүн ачып жайдын аягын бүтүрүп келе жатты мына ушул эч нерсеге токтобос күчтөй демитип жамиля даниярга шыбырап жатты чын эле күмөн санадыңбы кантип мен сени башка бирөөгө алмаштырайын керек эмес түштөн кийинки сүйүүсү өзүнө буюрсун мейли эмне десе да мен сеникимин Жалғыз, секет мен сені эч кимге ра көрбөйм мен сені бүгін емес, кечээ емес. сыртыңдан білгендей, бала болуп эс арткандан бери сүйөм мына эми сен да мени издеп келдиң жашыл ала көгүлтүр сынып жардын артындагы сууга түшүп жатты андан мындан тийип саманды чаба черткилеп жаан күчөй берди мен болсом саманга көмүлүп так колтуктун астында дикилдеген жүрөктү сезип жаттым мына ушул убакта менден бактылуу менден таалайлуу эч ким жок чыгар